Саламатсыздар, кызырлуу кыргыз журтум, эгемен элим. Кыргызда сабырдын түбү саралтын, же болбосо жолборстун кыраандыгы анын күчүндө эмес, олжосун күтүп, оңтоюн күтө билгенине деп айтат экен. Сабырды кыргыз элинде тигиле дүйнө жүзүндө ар ким ар кандай түшүнөт. Маданиятка жараша, кулк мүнөзгө жараша, дүйнө таанымга жараша. Кыргыз эли сабырды кандай кабыл алган жана сабырдуулукка кантип тарбиялаган? Биз бүгүн ушул сабырдын түбү саралтын деген теманын алкагында сөз козгойбуз. Биз менен бирге болуңуздар. Топ жыйынга толгон элди каттайбыз. Топту жарып зор чакырык таштайбыз. Кадырман калк, калыс кепке кулак сал, тоолуктардын ток шоусун баштайбыз. Көрсөтүүбүздү баштан аяк ыргак менен колдоп коштоп ырчыларыбыз келген. Батыр Ырсалиев, Мира Койчубекова жана ошондой эле Алишер Тотаев жетектеген жигиттер тобу. Куш келипсиздер. Көрсөтүүбүздүн серепчилери менен тааныштырайын. Элдик табып дарыгер Токторбай Бегалиев атабыз. Тайци чебери Ширин Исхакова эжекебиз. Жана ошондой эле Чыңгыз Айтматов атындагы жаштар мамлекеттик сыйлыгынын ээси Элдар Аттокуров. Куш келипсиздер. Ишеналы Арабаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университетинин музыка кафедрасынын башчысы Кубат Жакыпов агайды студияга чакырабыз. Кубат агай студиябызга куш келипсиз дагы бир жолу. Рахмат. Бул адам таануу маселеси, бул адам жаралгандан бери эле башталган маселе экен да. Анан сөзсүз түрдө ар бир коомдо алга же болбосо мартка кетишине адамдын түзмө-түз таасири бар экенин түшүнүп турабыз да. Бирок ошо алга сүрөй турган иш аракеттер көбүрөөк жүрсө деген тилекте ушул көрсөтүүлөрдү, башка нерселерди кылып жүрөбүз медиа тармагында. Анан бүгүнкү темабыз сабырдын түбү саралтында атат. Сабырга байланышкан түрдүү маселелерди, ой пикирлерди, тыянактарды угабыз. Бирок ага карабай сабырдын түбүнө жеткен, анын чеги каякта болот, башы каякта, ошол сыяктуу маселелер бүгүнгө чейин күн тартибине түшө элек дегендей. Түшүндүргөндөрү сурушудан болсун агай, сабыр дегендин түшүнүгүнө токтолуп кетсеңиз да, эмне? Рахмат Мирхан битем, бул кыргыз элине ушу силердин көрсөтүүлөр абдан керек. Анткени ушул өзүбүздүн улуттук бир баалуулуктарды, өзүбүздүн улуттук бир жолубузду табыш үчүн бул ушундай нерселерди чечмелеп, элге жеткизип турган жакшы нерсе. Ал эми сабыр деген сөздүн этимологиясына кайрыла турган болсок, мен ошо Кара Сай сөздүккө кайрылып көрдүм, камуснамада. Ал жерде сабыр деген сөз араб тилинен келген, токтоолук, чыдамкайлык деген сөз экен. Анан да бир нерсе бар, ошо Алланын, Кудайдын бир аты дагы сабыр деген сөз бар да. Ал эми кыргыз эли ушул сабыр деген сөзгө, сабырдуулук деген түшүнүккө эзелтерден эле чоң маани берип келген. Бул адамдагы мүнөздүн ушул эң бир бийик чекиттердин бири деп ойлойм, бул сабырдуу болуш адамдык мүнөздөн. Анткени ошо сабырдуулукка жетиш адамда көп изденүүнү, көп эмгекти, анан да ошо өзүнүн канында болуш керек, генинде болуш керек деген нерсе. Анткени илим билим менен эле сабырдуу болуп кетиш да кыйын нерсе да. Анткени ошол адамдын өзүнүн мүнөзүндө бир чалпоолук болсо, баягы чычкалактап кеткен жеңил адам болсо, аны сабырдуу кылыш оңой эмес да. Адам өзү түпкүлүгүндө бир мындай оор басырыктуу бир мүнөзгө ээ болуш керек. Андан ары дагы өзү ошол изденүү менен, илим билим алуу менен ошол сабырдуулуктун дагы чегин дагы узартат да. Ал эми ошол сабырдуулук боюнча мен өзүм дагы изденип көп изденип жүрөм. Анан бир сабыр деген бир ыр жазган экенмин, ошону окуп берип анан кийин баштасак дейм да. Салгылаш кылбай сактаган сабыр, саламдай тынчтык жактаган сабыр, жанчылар кезде жайкаган сабыр, жан дүйнө кирин чайкаган сабыр, акарат кылсаң кечирген сабыр, ак болот сымал бекилген сабыр, урушар кезде уюткан сабыр, мушташар жерде муюткан сабыр, чарпышар жерде чай сунган сабыр, тартышар жерде тай сойгон сабыр, кыркылар жерде кылч айткан сабыр, кыргынды тороп сумсайткан сабыр, кычанган жанды жандырган сабыр, кылычтыгынга салдырган сабыр, соңуна чыгып күттүргөн сабыр, чагымдын белин бүктүргөн сабыр,
Келгелиң келсе тең болгон сабыр, кеткетиң келсе бел болгон сабыр. Тайган кезде таяган сабыр, жалгыздык түшсө аяган сабыр. Басынткан кезде бардашың сабыр, кас душман келсе кандашың сабыр. Ачууңду басар акылчың сабыр, айыптуу ишти жашырчууң сабыр. Тополоң тосту токтоткон сабыр, тоорушкан жанга достошкон сабыр деген ыр экен. Анан эми да сөздөр бар, мынакыл сөздөр бар экен. Сабырлуу болгон ар иште, салмактуу болгон тар иште. Сабыр кылсаң самбалейден алыс болосуң. Кубаныч менен кайгыны ар ким ар кандай кабыл алат. Мындай учурда сабыр кылуучу гана утушка ээ болот. Урпактарым, үч жерде кубанычта, кайгыда жана күтүүдө сабырдуу болсоңор көп нерсеге жетесиңер. Сабыр сактайт, ачуу алдырат деген сөздөр жазган экен да. Жакшы. Мисалы адам өзүн өзү калыптандырууда. Мисалы жеке өзү баягы эл менен сен адамсың, элден чыксаң жамансың болуп атпайбы? Демек эл адам менен, коомчулук менен адам экенбиз. Ошол учурда эгерде адам жалгыз жүрсө, жанагындай баягы кечил болуп кетсе тияка барыпчы. Анда бир жөнүндө коомго аралашкан соң, коомдо түрлүү адамдар бар. Түрлүү коом да бар, түрлүү пикирлер да жаралат. Анан айрым чургоо адамдар, айрым баягы сабырсыз адамдар адамдын огунан чыгарып коюшу мүмкүн да. Огунан чыккан адам баягы өзөктө турган нерсе өзөгү жулунуп калган сыяктуу, ал баягы өзүн таппай калышы мүмкүн да. Демек адам жоголуп кетиши мүмкүн. Азыркы трагедиялардын бардыгы кесепеттим ошол сабырдуулуктун жоктугунан деп айтышат да. Сабыр бул бир эле учурда сапат, бир эле учурда адамдын өзөгү десек болобу? Туура. Бул сабырсыздыктан, бул сабыр өзү напсиге байланышканда, эгер ошо напсиңди тыя билгенди үйрөнсөң, көп жерде ушу сабырдуулукка жол аласың да. Ошол напсиңди тыя албагандыктан көп жерден ошо сабырсыздыкка келип кетип каласың. Мисалы үчүн азыркы кездерде жаштар арасында проблема болуп атпайбы, суицид дегенчи. Бул дагы ошо сабырсыздыктан. Ошол бүгүнкү күн менен эле жашасаң, анда сабырсыздыкка алдырып коесуң. Анткени сен эгерде келечекти кенен карай берсең, ушу жакшылык жамандыктын баарысын ушул боло турган нерсе, бүгүн кеч кирсе эртең таң атаарын билсең, бүгүн кыш болуп атса эртең жаз келерин билсең, ошо турмушка мындай чылбырды кененирээк таштап жашасаң, анда бүгүнкү кыйынчылыкка чыдайсың да. Мен өткөндө эле бир нерсени айттым ба, Бишкектин жолдору оңолуп атпадыбы? Сапырылып касып койгон элдерим бар, аттап атат, аңгек дөңгөк болуп кеткен, бирок эч ким унчукпайт. Себеби элдер билет, буюрса бир айдан кийин, 2 айдан кийин жаркыраган асфальт жолду басашаарынчы. Ошон үчүн алар бүгүнкү кыйынчылыкка чыдайт да. Ошондой эле адамдар дагы эгерде үмүттүү болсо, эртеңки келечек бир жакшы келечектен үмүтү болсо, ошол келечекке барап жетем деп жашаса, алар сабыр тутат да. Мисалы үчүн согушпаганда, Улуу Ата Мекендик согушта Сталин айтканда, биздин ишибиз туура, жеңиш биздики болот депчи. Кандай кыйынчылык болсо да элдер ошонун баарын сабыр кылган, ачкабы, токпу, бая айткандай эмне болуп атса дагы эртеңки жеңиш биз тарапта, акыры биз жеңебиз немистер деп, ошого чыдагандагы элдин баардыгынын күчү биригип, ошол бир багытка бурулуп, жанагындай бир душманды жеңгенге баягы багытталган. Ошол сыяктуу эле биз дагы өзүбүз ушундай кайгыда дагы, кубанычта дагы сабырды сакташыбыз керек да. Көпчүлүк адамдар кубанычта дагы ушу сабырын жоготуп коет. Кубанганда дагы делдектеп кетебиз, баягы жер баспай калабыз, адамдарды теңсинбей калабыз. Анын дагы бара турган жери алыс болбой калат да, жакын болуп калат. Бул чукул болуп калат. Анткени ошол келген дөөлөттү көтөрө албай калып атат адамчы. Ошо келген ырыскы дөөлөттү да көтөрүш үчүн сабырдуу болуп керек. Анан кайгы болсо дагы ушундайбыз да. Ошо күнкү менен эле баары бүтүп калат тургандай сезебиз. Жок, бүгүн кайгырып атсак, Кудай тооба кылып, ошого да шүгүр десек, эртеси күнү ошого сабыр кылсак, эртеси күнү жакшы турмушта болот да. Жакшы. Биз мынагу ошол сабырдуулукту бул адамдын баардык катмарында, баардык чөйрөсүндө, улутуна, динине карабай пайдалануучу нерсе да сапат. Эми кыргыз элдин өңүтүнө алып көргүм келип атат да. Кыргыз элди аябай сабырдуу, момун, ушундай эл деп келебиз да, баягы сырттан караганда. Кыргыз эл менен сабырдуулуктун кандай айкалышы, анан айырмасы бар агай? Кыргыз негизи өзү сабырдуу элдердин катарына киребиз да. Мындай баардык нерсеге мындай токпейил мамиле кылган, айкөл, кенен, жүргөн турганыбыз жай баракат, баардыгына шүгүр кылып жашаган, мындай ит аягынан маягып, ушундай деле доорлорду көргөнүбүздү мындай элестетпейм да. Кыйын турмуштарды жашап келдик кыргыз. Ошонун баардыгына чыдамкайлуулугу менен, ушул эртеңки күндөн тилек кылуу менен, ушу бүгүнкү күнү шүгүр кылып, мындай ушуга да тооба кылып жашагандык үчүн ушул убакка келдик да.
Мисалы үчүн кыргыздар тоодо көчүп конуп жашап жүрүшөт, илгертеден ошондой жашап келишти. Ошол азыркыдай шарт жок жашоосу үчүнчү. Бирок ошого каниет кылып эле жашап келишти. Ушу бир чөгүн бир нерсеси болсо ошону бөлүшүп жашап келишти. Эл менен эл болуп жашап келишти. Бөлүнүп алып жашаган жок аларчы. Кыргыздардын көчмөн турмушу ошо баардыгын биримдикке чакырып, баардыгы биргеликте жашаганга тартип келген. Ошондуктан кыргыздар сабырдуулук менен жеңди деп ойлойм да. Ушул көп жанагы кыйынчылыктардын баарысычы. Эгерде мындай жалакай эл болсо, бири-бири менен чабышып, балким сен жаман, мен жаман деп ызылдашып кетет беле. Жок, ошондой кандай кыргыз өзгөчө башына оор күн түшкөндө бирге турган эл да. Жайбаракат турмушта сенин атаң менин атам болуп, сен тигил урук, мен урук боло беребиз. Ал эми башыбызга бир оор бир нерсе келе турган болсо, кыргыз муштумдай түйүлүп, ошо бир багытка башыбызды бириктирген элбиз. Ошон үчүн ушунча кылым жашап келатабыз деп ойлойм да. Жакшы. Сөз менен серепчилерге барсак, улуулата сүйлөй бересиздер. Мисалы, мынау эки адам бир урушуп талашса, ошондо бирөөнү айткан, мынау эме сабыр кармап, ошону кой, мынау сабырдуу адам экен, ушу жакшы адам, карачы адам. Анан кийин бир үй салса, бирдеке болсо кыргыз эмес да. Качан бүтөт, качан бүтөт, эрте үсө деп, аны ошо сабыр кылып, ошо каниет алып, адам ошо үмүт менен жашайт да. Үмүт менен буйруса болот, Кудай кааласа жакшы болот деп, ушундай эмелерди эме алган. Ан сабыр менен көп нерсе чечет. Мунун көп варианттары бар да чечсе. Рахмат. Сабырдуулукка кошумчам, бул байка айтып кетпеди, азыркы жаштар суицидке берилип кетип атат депчи. Бул эмне себептен? Мен ойлойм, бул адамдын сырткы дүйнөсү бар, анан ички дүйнөсү бар да. Ошо ички дүйнөсүнүн жан дүйнөсү жанчылганда, ошону сыртка чыгара албай, ошону бирөө менен бөлүшө албай, жаман иштерге барып кетип атат да, алсыздык кылып атат, сабырдуулукка жете албай кетип атат. Эми бул эмоционалдык абалы тең салмактан чыгып калган да. Тең салмакка адам келиш үчүн көбүрөөк өзүнө көңүл бөлүш керек. Ички дүйнөсүнүн абалында кандай абал болуп атат, эмоционалдык абалы, ошого көңүл бөлүш керек. Аң сезимдүүлүккө келиш керек. Ошо биздин коомго азыр ошо психологический аң сезимдүүлүк жетпей атат деп ойлойм да. Рахмат. Анткени мисалы ошо жаш балдар баягы ою калыптан элек, баалуулугу калыптан элек, анан өзүнүн багытын таба элек балдар жанагы өзүнүн ички жан дүйнөсүнүн үңгүлүгү ал жеке эле аракет эмес, башында жетпеши мүмкүн да. Ал билбеши да мүмкүн. Маселен бардыгы тарбияда сыяктуу да. Бу сабырдуулук боюнча эле айтып атабыз, эми сабырсыздык да боюнча айтыш керек да. Негизинен сабыр башка түшкөн кыйынчылыктан сабырдуу адамда сабырсыз адам дагы өтөт. Эки тең өтөт. Сөз эле сабырдуу адам өтүп кетип, анан сабырсыз адамынан жок болуп кетпейт да. Баары бир башыңа түшкөнүн көрөсүң. Сабырдуусуңбу же сабырсызсыңбы? Бул бир жагы бар. Ал эми сабырдуу адам сабырсызга караганда жеңилирээк көтөрүп түшүнүп өтүп кете алат депчи. А сабырсыз адам көбүрөөк жапа чегет. Жок болуп кетчү. Ал эми ар бир кыйынчылыктын ошондой мүшкүлдүн артында бир жакшы нерсе бар деп айтылат да. Бул жерде баланын жан сырткы дүйнөсү дагы, ички дүйнөсү дагы болот деп атат го. Ошол жерде баланын ички дүйнөсү жанчылганда ал суицидке барат деп атат да. Эмне үчүн ал суицидке барат дегенде, ал бул жерде ата-эненин дагы, баланын дагы күнөөсү бар деп ойлойм да. Анткени деген бала өзү ата-энелери менен сүйлөшпөй, бул телефондун ичине кирип кетип атышат да чукулап азыркы жаштар. Жана ошондой эле ата-энелер көбүрөөк убактын балдарга бөлбөй атат да. Балдары менен канчалык көп сүйлөшүп, канчалык сыр бөлүшсө, бала ошончолук ата-энесине көп нерсе айткысы келип, ичиндеги сыр менен бөлүшүп турат да. Жана ошондой эле башына кайгы, мындай оор нерсе түшкөндө дагы ата-энеси менен бөлүшүп, өзү жеңилдей түшөт деп ойлойм да. Рахмат. Анан эми мындай да, могул кайгыда, кубанычта деп атпайлы, анан могу күттүүдө да, мезгилдин өтүүсүндө да мындай сабырсыздык кылып коебуз деп өтөчү. Мисалы үчүн кыш келсе качан жаз келет, жаз келсе качан жай келет деп ошо наалып эле ушул
мезгилдин тез өткөнүн биз тилеп турабыз да. Мисалы үчүн жаш кезибизде качан мектепти бүтөбүз, анан качан университетти бүтөбүз деп ушул чыдабай эле анан ушул өтүп кетсе эле анан жакшы болчу да, өмүрүбүздүн өткөрүп кетип жибергенин билбейбиз да. Мисалы үчүн бирөөнү чакырып койсоң, кел атам десе чаласың телефон. Үйдөн чыктым десе ушул келип үй эшигинден киргенче кайра чала бересиң да. Бул да сабырсыздык деп ойлойм да. Кел атам деди, болду. Демек аны деле баягы тынчсыздандырбай, өзүң деле тынчсызданбай берсең болот, аман эсен болсо буюрса келет да. Жок, биз улам өзгөчө мобилдик телефон болгондон кийин сабырсыздыкка көбүрөөк кетип калдык да. Кайра чалыша бересиз, кайра айтыша бересиз, каяктасың, эмне болду? Ушунун баары деле бир адамдардын мындай тарбиялык терс тарбияда бул сабырсыздыкка өтүп баратабыз. Чыдабайбыз көп нерсегечи. Баары эле бат болуп калса дейбиз да. Эмне кылсак деле тезирээк бүтө калса. Балдар, жаштар деле азыр окуп, чокуп, анан билим алып, анан жакшы иштеп, анан кийин бир жакшы бир даражага жетем дебейт. Бат эле байып кетсе, банкта барып эле айтканда, банктан акчалар келип алдыма түшүп калса дегендей бир баардыгы тез болгонун ойлоп карашты да. Сабырдуу болуш үчүн ошонун баардыгы ак эмгек менен, акырындык менен боло турган нерсе экенин билип, анан ошого жетиш үчүн максат коюп, анан жетиш керек да. Жок, бизде жок, баардыгы тез болсо дегенге сабырсызга кетип атабыз да. Котогамда бир корутундулоочу ой болсун да. Сабырдуулукту биз калыптандырып алса боло турган нерсеби, же башка кандай тарбия аркылуу, башка нерсе аркылуу, же ал табияттан келе турган нерсеби да? Бул өзү менин пикиримде табиятынан да болуш керек. Анан ошого мындай үлгү катары ушундай нерселерди айтып, анан турмушка кенен кароого, турмуштун баягы ак кара болуп ээрчип жүрөрүнө, кыш болсо жай болоруна, баардыгына балдарды тарбиялап жеткире билсек, анда ошо балдар дагы турмушка кенен караса гана сабырдуу болот да. Ал эми ар бир адам убакыт менен, ушу бүгүнкү күн менен жашаса, азыркы күн менен жашаса, кара курсактын камы менен жашаса, анда сабырсыз болуп калат да. Адамдын руханий деңгээли канчалык бийиктеген сайын, анын сабыры тереңдеп, бекемделет деп ойлойм да. Жакшы. Керемет. Отагай, анда сиз үчүн жигиттер тобунан жагымдуу чыгарма тартуулайбыз, тыңдап койсоңуз. Dengizin güçlü jeri, толкундай бол кыргыздын жигиттери. 99'un ördün esi bolu dep, hey толук эмне төрөгөн сени мени. Чоку болот толордун бир жери, чокудай бол кыргыздын жигиттери. Чок кармаган кол менен батыр бол деп, hey чоң атабыз үйрөткөн, чоң атабыз үйрөткөн сени мени. Айкөл болот кыргыздын жигиттери, шаңшып учкан бүркүттөй бийиктеги. Ак калпагы туюнта тала тоосун, эй алкынышат алдында күлүктөрү. Чоку болот толордун бир жери, чокудай бол кыргыздын жигиттери. Чок кармаган кол менен батыр бол деп, эй чоң атабыз үйрөткөн, чоң атабыз үйрөткөн сени мени. Аяк келди күнүшкү, балбан билек тыңдады, үстүн ашы билип көр, каты үстүндө койногон, катылганын койбогон, майтарылба тыңдады, батыр жолун жолдогон. Толкун болот деңиздин күчтүү жери, толкундай бол кыргыздын жигиттери. 99'un ördün esi bol dep, hey толук эмне төрөгөн сени мени. Айкөл болот кыргыздын жигиттери, шаңшып учкан бүркүттөй бийиктеги. Ак калпагы туюнтат ала тоосун, эй алкынышат алдында күлүктөрү. Чоку болот толордун бир жери, чокудай бол кыргыздын жигиттери. Чок кармаган кол менен батыр бол деп, эй чоң атабыз үйрөткөн сени мени. Намыстуу
бол кыргыздын, намустуу бол кыргыздын жигиттери. Барбауыңыздар ыраазычылык билдиребиз. Куат агай, бизге келип керектүү кептериңиз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Ишиңиз ийгилик болсун. Жакшы. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген экономисти Сүйөркул Абдыбалы Теген агайды студияга чакырабыз. Сүйөркул агай, студиябызга кош келипсиз дагы бир жолу. Сабырдуулук бул адамдын сапаты катары туюнтуп атабыз да. Анан ал мүнөз болуп калыптаныш үчүн, мүнөз адатка айланып ал тагдырга буйруш үчүн баскычтардан өтөт да. Сабырды сиз өзүңүз кандай түшүнөсүз? Мындай жиликтеп берсеңиз да. Мен ушул жерде Сагынбай Орозбаковдун жанагы Манас эпосунун толук вариантында келтирген маалыматты айта кетейин да. Ал жерде ушул адамдын сапаттары боюнча бир нече негизги жакшы сапаттар, жаман сапаттар берилген. Ошолордун ичинде сабыр негизинен адамдын ачуу калтырган жаман сапатына ошону ордуна келтирүүчү, ошого болтурбай адамды туура жолдо багыттап жүрүүчү сапат катары берилген. Ошондон дагы алып караганда сабырды албетте жашообузда тарбияласа болот. Өзү негизги кыргыздардын тарбиясы ар бир кишинин өзүнүн жүрүш турушуна жараша үлгү катары баскан турганына жараша болгон. Биздин аталарыбыз, эгер карап көрсөңөр, ошол эпостордун баарысында ар бир киши өзүнүн жашоодогу ордун тапканга, ошол жердеги өзүнүн милдетин, негизги милдетин аткарганга аракет кылышкан. Ал ар бир кишинин өзүнүн жашоодогу кутуна байланышкан. Жараткан Кудай ар бир кишиге өзгөчө бир сапатты, өзгөчө бир талант, касиет, кутун берет. Ал кутту жөн эле ал кишиге белек катары берген жок. Ал кишиге эртеңки күнү эл үчүн, журт үчүн, табият үчүн, жан жаныбарлар үчүн, жараткан Кудай үчүн, илим үчүн кызмат кылыш үчүн берет. Мына ошол сапатты, өзгөчө бир талантты кыргыздар кут катары түшүндүрүп келишкен. Ошондо ар бир кишинин өзүнө тиешелүү, өзү гана аткара ала турган куту болот. Ал кут бирөөдүкү мисалы үчүн илим багытында болсо, бирөөдүкү жөнөкөй өнөрдө болот, бирөөдүкү мал багуудо болсо, бирөөдүкү жер иштетүүдө болот. Алар бири-бирине эч убакта окшошпойт. Ошондуктан ар бир киши өзүнүн кутун таанып, өзүнүн жолу менен басканда, ошол киши гана сабырдуу боло алат. Себеби дегенде жашоо ушунчалык татаал. Биздин тегерегибизде, мына бул жерде менден мурунку агай да айтып кетти, ак каранын эриш аркагы жөнүндө. Бизде азыркы жашоо турмушу, жана бул жердеги балдардын суициди жөнүндө сөз дагы болуп кетти. Эмне көз караштан келип чыгып атат? Ак менен караны бири-бирине карама каршы койгондон келип чыгып атат. Бирок ошол эле эки сөзгө карап көрсөңөр өзүңөр, ак деп атат. Бул буйрук. Ак, туура ак деп атат. Биздин тегерегибиздеги болуп аткан нерселердин баарысы агым. Мына сиздин отурганыңыз дагы агым, мен бул жерде отурганым дагы агым. Эгер ошол агымды биз агым катары кабыл алсак, биз анда туура мамиле кылганга өтө алабыз да. Экинчи бөлүгү эмне? Кара. Биздин колубуздан эмне келет? Биз караганга гана мүмкүнчүлүгүбүз бар. Ошол келген нерсеге, белгиге, тегерегибиздеги бүт агымдардын баарысына кандай көз карашта болобуз, кандай мамиле кылабыз? Биздин колубуздан ошол гана келет. Демек, биз өзүбүздүн гана ички дүйнөбүздөгү нерсени ошону сырткы дүйнөгө чыгарып, кандайдыр бир мамиле кыла алабыз. Эгерде биздин мамилебиз туура болгон болсо, ал анда акка эриш аркак болуп уланат. Анда жашоо өз нугу менен кетет. Эгер тескери мамиле кылсак, анда биз жанагындай ачуу калтырабыз, сабырсыз болобуз, жана башка жагына кетет.
Жок, мисалы адам баягы улам калыптанат турбайбы? Улам Өмүр бою. Өмүр бою. Мисалы окуп үйрөнүп ала турган нерселер бар экен, билип алып, деп туруп турмушка колдонгон. Окубай туруп, мисалы жаш менен, курак менен келгенде, мисалы 20-га чыкканда баягы 15-теги бала кадимкиде өзүнүн өзү каяктан билген билбей, кайсы бир деңгээлде бир сапаттар калыптанып калган экен да сыяктуу. 30-га чыкканда кадимкидей, 40-га чыкканда киши кадимкидей мындай токтолуп башкача болуп калат экен да. Демек бир курак менен келе турган да өзгөчөлүктөр бар окшойт да. Анан ушул багыттан алганда курактык өзгөчөлүк жана жаштар жогоруда сөздөн улам мындай суротуп атат да. Сабырдуулукту калыптандыруунун кандайдыр бир мындай бир жолдор. Биз айтып атабыз үйдө тарбия деп жалпы сөз да. Калыптандыруунун кандайдыр бир ыкмалары барбы? Болобу? Болгонбу кыргызда? Эң биринчиси биздин улуу муундагылардын кичүү муундарга калтырып аткан үлгүбүз. Бул эң биринчи тарбия, сабырдуулуктун өзөгү ошол жакта. Эгерде биз сабырдуу боло албасак, кичүүлөр сабырдуу боло албайт. Мисалы үйдөгү атанын сабырдуулугу. Ата сабырдуу боло албаса, мисалы үчүн аялдын артынан ээрчип кете турган болсо ачуу калдырып, ал үйдө жаңжал анан улана берет да. Эгерде атасы сабырдуу болуп, ачуу деген сөздү эле карап көрсөңөр өзүңөрчү. Ууду ач деп атат. Ач уу. Ууду ачып атат. Ошол эмне деген уу экендигин биз түшүнгөнчө, мен студенттериме айтып калам, пауза кармаганды үйрөнүш керек жашоодочу. Тыныгуу. 5 секунд, 15 секунд. Эгерде эмненин уусун биз ачып алдык деп ошону түшүнгөнгө аракет кылсак, анан биздин ага карата мамилебиз туура болуп калат да. Биз ошону сабырдуу болобуз. Жөнөкөй эле. Сабыр деген себеби үй бүлөдөн башталат. Кээде адамдарга бир барчылыкты берет, кээде жокчулукту берет. Ошонун баарын чыдап, анан кийин үйдө өзүңүн ата-эне өзү сабырдуу болуп, балдарына, келинине бир жакшы сөздөрдү айтып, жакшы иргел бир аталар жомок айтып, муну жаштарга ушундай аң сезимин ойготчу. Азыркы жомок уккан эч ким жок. Бул кыргыздын сөздөрү каадасат, үлпадат, мындай ырыскыны берет. Кээде адам көбөп кетпей, жок болсо чөгүп кетпей сабыр кылып, буйруса жакшы болот деп. Больницада жатса дагы кээде бир оорубаса мындай чийпи чыгып кетет да кээде. Жок, аны буйруса жакшы болот. Кыргыз айткан, больницада эртең жатып, бүгүн үзүлүп кете турган болсо сураса көрүн кыргыз сөз жакшымы дейт. Жаман деп аткан эмес. Мына бул сабырдын 1000ден 1 эмеси. Малына дагы, барына дагы шүгүр. Буйруса бүгүн аш болсо эртең тоо болот. Бир баардык нерсе ошонун жүргөн турушу Куда сүйөккө, айлана чөйрөгө, жаштарга ушу карылар аксакалдуулугун минтип тургула, момтип багалып тургула. Мындай маршруткада кетип алса, тура калса ушу аксакалдар бата да бере албайт. Айнанан өркүнүң өссүн, бактылуу бол, келечегиң кең бол деп айтып турса, бул бата менен эл деген, жамгыр менен жерден. Бул Кыргыздын көп нерселери бар. Керемет. Адамдар дайыма жашоосунда колдонуш үчүн өзүн тарбиялаш керек да. Анан азыр оозунун жеңил сөзүнө атырылып кеткен адамдар бар да арабыздачы. Бутун басып алса, эмоцияга берилип урушуп салган адамдар бар да. Бул эми бул жеңил эле сөз го болгону. Ошого сабырдуу мамиле кылганды өзүн өзү тарбиялаш керек да. Анан үй бүлөнү айтып калдык. Ошо үй бүлөдө аял эркек мамилесинде дагы мен ошо аялдарга тиешелүү бир кеңеш айта кетейин. Казан аяк кагышат да. Ошол мезгилде бир сонун метод бар экен да. Аял унчукпай койсо, аябай үй бүлөдө ынтымак сакталат экен. Анан таптакыр эле унчук албай атса, бир ак таш таап алсын да, таптаза кылып жууп, бир кичинекей мешочек тигип ошого салып алсын. Анан күйөөсү урушуп баштаганда эле же туура эмес мамиле кылганда эле ошо күйөөсүнө дагы атырылып каяша сүйлөбөстөн ошо ак ташты оозуна сала калса эле, анан тынчыйт экен үй бүлө. Жалгыз эле сабырга бир топ душмандар бар. Андай аялдык эркек жактан дагы, мындай адамдык үй бүлөлүк жагынан да көп сапатын алып келгенде, мисалы долу деген сөз бар. Ажаан деген сөз бар, бетпак деген сөз бар, орой деген сөз бар. Эркектер сөгүнчөк.
ушулардын баардыгы эле чындыгында азыр коомдо болуп аткан процессте, биздин коомдо болуп аткан. Бул өтө көп чоң эле көрүнүш болуп атыр да. Бир коңшуңдан эле бир коңшуңдун да мындай көбүрөөк убакта чыр чатактар чыгып калат ошондой. Анан эжебиз айткандай, акташ көптөр билбейт окшойт ушул акташта, же болбосо башка нерседен көп факторлор бар. Анан бу жалпы коомду бир деңгээлге көтөрүш мүмкүн эмес да. Эми бири төмөн, бири аң сезими кандай, билими кандай, бири диний жактан билим алды, бири динде да жакшы жактары бар. Мисалы, ошо сабырдуулукка тарбиялап, үй бүлөнү сактап калууга тарбиялаган жактары бар. Анан ушу бизден элден суранар жана ажы, доолу, бетбак деген эркектер орой сөгүнчөк дегенден алысыраак болсок, бул өзү ушундай эме кылыш керек да. Биз ошондой болбошубуз керек деген аракет кылыш керек да. Мисалы дегенде. Биз үйдөн кандай кылсак, кыздарыбыз, балдарыбыз ошону көрөт. Барып туруп, үйүңө кирип келип, аялыңа менен мисалы үй бүлөлүүлөргө катуу кыйкырып урса, балага залака істейт, балдар аны көрөт да. Эгерде аялы кээ жерлерде бар, эми жаш өтүп калган эжелер ушул кезге чейин өзүнүн неберелерин, балдарын тилдегенде, каргаганда Кудай өзүн сактасын, андай каргышты илк мурда чоң апаларыбыздан да окшой эмеспиз. Таң калып жаккан кармайсың, Кудай өзүнүн урук тукумун ушундай каргайбы депчи. Мына караңызчы, кандай канчалык деңгээлде сабырсыздыктын мындай эмелери бар да, бизде сакталуу жерлер бар да ушул кезге чейин. Сабырдуулук боюнча айта кеткенде, карын сөзүн капка сал деп коет. Энем дайыма айтып кетчү. Сен бирөөгө ачууланган кезиңде тилиңди тишиңе кат депчи. Бул сөздө аябай чоң философия жатат. Анан сабырдуулук боюнча биз батыш тараптан терс жактарын эле ала бербестен, жакшы мүнөздөрүн дагы кабылдасак, мисалы Японияны, ошондой эле бул сабырдуулук эле дейбиз, бирок сабырдуулук деп эле колду кушуруп отуруп алганыбыз туура эмес. Мисалы жокчулук учурда биз кандайдыр бир деңгээлде аракет кылышыбыз керек. Анан башкалар менен байланышууда болгон, мисалы сабырдын түбү сары алтын дейбиз, бирок аны сөздү угабыз дагы амал кылбайбыз. Биз ошол сөзгө амал кылышыбыз керек. Аны ушундай экен, сабырдын түбү сары алтын турбайбы деп эле угуп койбостон, биз ошону жасаганга аракет кылышыбыз керек. Ошондо гана сабырдын түбү сары алтын. Эң туура. Менин оюмча бул сабырдуулук менен сабырсыздыктын экөөнүн өз-өзүнчө орду бар. Сабырдын суyu сары алтын, сабыр кылып турайын деп эле күтүп берсең, убакыт өтүп кетет. Мисалы, жана эле бир байка айтып өттү, телефон чалдың, күтүп тур, сабыр кыл деп. Ал эртең келсе эртеңке чейин күтө албайсың, мисалы, убактың өтүп кетет. Демек, бул сабырдуулук менен сабырсыздыктын ар биринин өзүнүн орду жана өзүнүн кандайдыр бир деңгээли бар. Ал эми сабырдуу болуш үчүн бул адам өзүнүн кичинекей кезинен баштап тарбиялаш керек. Ошол эле үй бүлөдөгү тарбиядан баштап сабырдуу болууга, кайсы убакта сабыр кылыш керек, кайсы убакта ошо сабырды кармана билиш керек. Бул ар бир нерсенин өзүнүн орду бар деп ойлойм. Топтора, рахмат. Мисалы, сабырдын үлгүсү кандай экенин ар ким ар түрдүү түшүнөт да. Мисалы, сабырдуу дегенде эле, сабырдуу адам дегенде эле баатырды түшүнүшөт. Сабырдуу дегенде эле бир башчыны түшүнүшөт. Сабырдуу жанагы баягы душмандар, кыргыздардын айрым баатырларын алып алып, баягы мүчө башың ар түрлүү кылып кескилеп, ушул сыяктуу кың дебеген баатырларды укканбыз деген сыяктуу санжыралык маалыматтар бар го. Ушул бул сабырдуулуктун үлгүсү, мисалы. Же жанагы элдин баардыгынын арыз муңуна, ый жогуна, бар жогуна түткөн башчынын абалыбы. Ушул сабырдуулуктун үлгүсү мындай бир биз ушундай коом болуп калбадык. Баазы жаштар ушундай кармамайынча, көрмөйүнчө ишенбей калдык дегендейчи. Ушул багытта мен үлгү айтып берсеңиз. Бул сабырдуулуктун үлгүсү катары сиздин берген мисалдарыңыздын баарысы бул кандай кишилер жөнүндө сөз болуп атат. Ошол баатырлар, чоң бийлер, белгилүү атактуу кишилердин баарысы жетекчилер. Булар жашоодогу ордун кандайдыр бир деңгээлде тапкан кишилер. Өзүнүн жанагы негизги милдетин аткарууга аракеттенип, ошонун тегерегинде жүргөн кишилер да. Демек, алар кандайдыр бир деңгээлде өзүнүн кутун колдоно билген кишилер. Демек, ошол кишилерде сабырдуулуктун үлгүсүн биз көрүп атабыз. Ал эми жаштарда жанагы айрыкча суицид болгондор, алар жол таппай калгандан да, жашоодун кызыгын билбей калгандан, жашоодогу ошол өлүмдөн башка эч нерсе жок болуп, караңгы басып калгандан болуп атат.
анын тегерегиндеги жакын туугандары дагы же достору дагы эч нерсе көрсөтө албай калгандан кийин ушул абалга жетип атат да. Ошол үчүн жетекчи киши баарысына түтүп эле, бирок өз ордун таппаган жетекчи, өз ордунда отурбаган жетекчи болсо, ал жол көргөзө албайт. Ал кишинин сабырдуулугу эч нерсеге турбай калат. Андай киши бийликти да калтырат. Бул тарыхта өтө көп болгон да. Демек, кайра биз ошого айлып келебиз. Ар бир киши өзүнүн кутуна караш керек. Кудайдын берген кутун таанып, үйрөнүп, менин кутум эмнеде экен деген таап алсак, ошонун жолу менен баса турган болсок, ошол кутубуз биздин сабырдуулугубузду көргөзөт. Эң негизги маселе, эгерде айтыла турган сөз убагында айтылбай калса, ал сөздүн эч кимге кереги жок. Бирок убагында айтылган сөз ошол чоң проблемаларды чечип кетет алчы. Бир эле ооз сөз. Ошону ким айта алат? Ошол куттун ээси гана айта алат. Жакшы, рахмат. Сөркул агай, сиз үчүн, жалпы телекөрүүчүлөр үчүн Мира Койчубековадан жагымдуу чыгарма тартуулайбыз, тыңдап койсоңуз. Сырасын билдиребиз. Сөркул агай, бизге келип керектүү кеп, омоктуу ойлоруңуз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизде ийгилик болсун. Жакшы болсун. Иса Ахунбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик медицина академиясынын улуг окутуучусу Нурида Касымбекованы студияга чакырабыз.
Нуриде эже, студиябызга кош келипсиз дагы бир жолу. Чүдүгөн эле суроошудомосунда сиз педагог катары, этнопедагог катары ушул кыргыз эли бала тарбиялоодо сабырдуулукту кандай коюп келген, кандай калыптандырган балада? Негизи кыргыз эли дүйнө жүзүндөгү эң сабырдуу калктардын катарына кирет. Этнопедагогикага байланышкан эмгектерди талдап отуруп, кыргыздар сабырдуулукту, токтоолукту, чыдамкайлыкту, көтөрүмдүүлүктү деги эле бизди курчап турган тоолордон үйрөнгөнбү деп ойлойсуң. Анткени кыргыз чергесинин 80-90% жерин тоолор ээлеп турат. Ал тоолор канчалаган кылымдарды карытты, эч өзгөрүлбөстөн. Бирде тоонун башын булут каптап, баягы кар түшөт, бирде аптаптуу ысык келет. Ошондой кырдаалдардын баардыгында өзгөрүлбөй тоо далай кылымдарды картып келет. Ошол тоонун ушундай мүнөзүн кыргыз эли өзүнө өздөштүрүп үйрөнүп алганбы дейсиң. Анан бала тарбиялоо боюнча жакшы бир икаялар, бир акылманга эне өзүнүн такыр таттуудан баш тарта албаган баласын алып барат. Ата, ушул балам таттуудан деги эле бир баягы баш тарттыра албай койдум, деле тарбиялай албай койдум. Эмне кылсам болот дейт. 1 айдан кийин алып кел деп коет. 1 айдан кийин баягы баласын кайра алып барат. Баргандан кийин балам таттуу жебе, ал сенин ден соолугуңа зыян дейт. Апасы таң калып калат дагы, ушул эле сөздү айтат белеңиз, муну 1 ай мурун эле, 1 ай кечиктирбей эле айтсаңыз эмне болот эле десем, негизи тарбиялоочу өзү үлгү болуш керек дейт. 1 ай мурун келгениңде мен өзүм таттуу жеген абалда элем. Таңдайымда таттуунун даамы кете эле келе. Ошондой учурда кантип баланы таттуу жебе дейт элем дейт. Мындан кандай жыйынтык чыгарса болот? Демек, балдарды сабырдуулукка тарбиялайбыз десек, биз өзүбүз үлгү болушубуз керек. Өзүбүз эмоциябызды жашыра албай, ага алдырып, баланы кыйкырып, өкүрүп, урушуп туруп, сен чыдамдуу бол дегенибиз деги эле жараксыз. Муну социологиялык изилдөөлөрдүн тажрыйбасы менен да башыктаса болот. Япондук окумуштуулар көп жылдык изилдөө жүргүзүшкөн экен. Алгач 4 жаштагы кичинекей балдарды топтоп алып, алардын колуна бирден таттуу токоч берет дагы. Каалаганыңар азыр жегиле, каалаганыңар бир аз сабыр кылып күтө туруп, бир аздан жегиле. Сабыр кыла алгандарга бирден белек ушундай дагы токоч аласыңар дейт. Баягылардын арасынан айрымдары кийинки токочко ыраазы болуп, ошол эле учурда жеп кирет. Айрымдары күтүп туруп, бир аздан кийин экинчи шабагасына кошо ээ болот. Ошол эле балдар 10 жылдай изилдөөнүн объектисине айланат. Сабыр кылган балдар кийин сабакта дагы бир чоң ийгиликтерге жетишкендигин, жашоодо бир татыктуу орун тапкандыгын окумуштуулар изилдеп аныктап чыгышкан. Мындан эмнени билсе болот? Демек, сабырдуулукту тарбияласа болот. Сабырдуулукту үйрөтсө болот деген чечим. Мисалы, мындай балам балалыгында билерсиң болуп, бала чакалуу болгон кезде ушул маселелер менин бетме бет келген кезде ойлойсуң да, балдардын жанагындай шоктонуп аткан, ызычуу, чымын коюн бирде тиякта, үйдүн апыр сапыр кылып ушундай салып таштаган кезде, анан балдарда каяктагы сабырдуулук тарбиялайсың деп ойлойсуң да, жок, эки башка, эки чек турбай, эки уюл турбай дегенде туюлат да. Анан ушул көрсөтүүнү даярдагандан мурда ушундай ой келди да, изилдеп аткан кезде. Жогоруда эже айткандай, өзүбүз эгерде үй бүлөдөгү улуу муун, үй бүлөдөгү ата эне, чоң ачыктан ошол өздөрү мындай көрсөтсө, сабырдуулук көрсөтсө, бала баягы баарын талап кылып аткан жанагы жаңы өсүп келаткан өсүмдүктөй да, баарын ала береткен дагы ал бирде болсо, бирде ошол нерсесин колдонуп, ошону калыптандырууга, адам катары калыптанууга, коомго өзүнүн пайдасын келтирүүгө чоң түрткү болот экен деген сөз айткым келет да. Кошумча ушуга эле. Негизи балада ошондой мүнөздүн калыптанышына ата эне дагы себепкер болуш керек, түрткү болуш керек. Үлгү болуу бир нерсе. Өзүң үлгү бол, өзүң көрсөт, бул негизгиси. Бирок кошумча фактор балада дагы ошол сапат калыптанышына кандайдыр бир шарт түзгөнү кандай? Бул медицина илимдеринин профессору, психолог Дэн Киндл деген окумуштуу бар. Ошол окумуштуу баланы кезекке тургузуп коюп, же азгырыкка алданба деп, анын мээсиндеги эрктүүлүк сапаттарды калыптандырыш керек дейт. Эгер жаштайынан биз ушундай шарттарды түзбөсөк, анда мээсинде ошондой процесстер жүрбөй калат дагы. Кийин ал деги эле токтоолук, толеранттуулук, сабырдуулук деген түшүнүк менен такыр тааныштыгы жок калат дейт.
Демек, будагы окумуштуулардын изилдөөсүнүн жемиши, натыйжасы биз аларды турмушта колдонсок гана балдарга сабырдуулук. Үй бүлөдө балдарды жана үйдө эле камап отура бербей, ошол бир табиятка чыгарып, ана жакшы сөз айтып, бүгүн тоо карасыңар, эс аласыңар, момундай балам, момунтип бейбаштык кылба, жакшы жүрү, сен атанын баласысың деп, ошо жакшы сөздөрдү айтып, жакшы мына ырларды угузуп, ошонун жан дүйнөсүн эметип, анан ошо балдарга жакшы сөз жакшы да. Анан ошондой кылып тарбияласа, анан сабырдуу, бүгүн атам бир көлгө алып барат, тияка алып барат деп аң сезимин ойготуп, момундай мына бияктын президенти бул, бияктын Кыргызстандыкы бул, ушуларды билесиң балам, ушуну билгин, сен аты эң туу чоккан Кыргыздын эмесинен келаткан ким деп Манасты айтып, Манасты момундай болгон, момундай болуп, элдик кишилер болгон, сен да элдик киши болосуң, кызым момундай Курманжан датка болгон деп кыздарга жакшы сөздөрдү айтса, ушу балдарга эч баланы кагып эметпей, жакшы сөз менен, жакшы сөз жан эргитет, жаман сөз жан кетет деп үй бүлөдөн баштап ушу балдар ошо үй бүлөгө жараша эме өсөт. Мен да бир методиканы кошумча кылып айтып кетсем, бул медитация деп коет, сүкүт, тунуу деп коет. Эми ошону тунуу деген сөз өзү эле уудан тун дегенди билдирип атпайбы? Ошо ашыкчы ойлорду биз башкарганды билишибиз керек экен. Эми ошо ашыкчы ойлорду биз тундурганды билишибиз керек экен. Негатив ойлорду тундурганды билиш керек экенбиз. Чоңдор, ата-энелер биз ошону колдонсок, өзүбүз жаман ойдон тунганды билсек, өзүбүздү тарбиялай алган болсок, балдарыбызга ошону үйрөтөт экенбиз. 15 мүнөт, 20 мүнөт тынч ойду да ойлобой отурган бул сабырдуулукка кирет. Эми ошол адам өзүн ошентип тарбиялап баштаганда, ошо медитациянын дамын татканда, ширесин татканда, баласы да ошону татсын деп үй бүлөдө ошону берсе болот экен. Азыркы коомдо бала тарбиялоо негизги бизде жалгыз Кыргызстан эле эмес, дүйнө жүзүндөгү 25 жылдан кийинки бул жалпы дүйнө жүзүн ким башкарат жана 50 жылдан кийин дагы дүйнө жүзүндө эмне деген окуялар болот деген чоң түшөлткөн дүйнөлүк ойлор бар да. Ошол учурда бизде кыргыздарда өзгөчөлөнгөн бул үй бүлөнүн ичинде чоң ата чоң эне деген өзүнчө социалдык институт бар. Башкаларга караганда бизде болот. Башка улуттар чоң ата энелерин таштап кетип, анан кийин көзөтүп кеткенде үй мүлкүн талашуу үчүн келген улуттар да бар. Биз аларга караганда чоң карны сөзүн капка салып, төрүбүзгө отургузуп, чоң ата чоң энелерди алып келебиз. Ошол чоң ата чоң энелерге балдар таштап кетип, тирлик кылышып, кечинде чогуу тамактанышып, ошо отурган кезде чоң эне менен чоң атадан тарбияланган бала менен өзүңөн тарбияланган баланын айырмасы аспан менен жердей болуп калат. Өзгөчө чоң ата чоң энеден тарбияланган балдар биздин салттык мүнөздө, ошол жанагы кой айды билген, макал лакапты ширетип сүйлөгөн, ошол элдин уулу болуп тарбияланууга көбүрөөк баягы салттуу тарбиядан алат да. Ошол учурда биз өзүбүз тарбиялаган балдар, биз дайыма үй бүлөсү менен сыртта жүрүп, баланы бала бакчага берип, башка тилдеги балдар бакчаларына кирип кетип атат. Биз айылга барганда биздин бир тууганын башка балдар менен аралаша албай калып атат. Ошо биздин орус балдар бакчаларынан тарбим алган балдар кийин 18-19га чыкканда айылдагы чоң ата чоң эне туугандары келсе наности дегенге жарабай жатат. Мынакей, ошондуктан тил дагы бул өзгөчө чоң маселе. Ошон үчүн чоң ата чоң эне институту деген бар. Ошону биз колдошубуз керек. Үй бүлөдө тарбиялап, улутту сактап калыш үчүн чоң ата чоң эне институтун өтө бекемдеш керек. Анан тил саясаты да өтө өзгөчө маанилүү. Ушуну кошумча айтам. Ошол эле чоң ата чоң апа институтун улайын. Жакында эле медицинада ушундай бир ачылыш болду десек болот. Негизи адам өзүн курчаган 5 адамдын кандайдыр бир сапаттарды өзүнө үйрөнүп алат экен. Кыргызда илгертен сөз бар эмес беле, сыныктан башканын баары жугуштуу деп. Медицина 21-кылымда ачкан нерсени биздин ата-бабаларыбыз байыртан эле билип, жаныңда жүргөн адамга окшошо турганыңды билишкен экен.
Жакын адамдардан. Ооба, жакын адамдарыңдан. Ошон үчүн сен досуңду алып кел, мен сенин ким экениңди айтып берем дечү экен. Ошондуктан балабыз кандай тарбияда болсун, деги эле кандай адам болуусун кааласак, анда чоң ата чоң апалар институтунун бай казынасын жакшы пайдаланышыбыз керек. Эгер мүмкүнчүлүк болсо, эгер ошол нерсеге шарт бар болсо, андай шарт жок болсо, анда ошол кемтикти ата эне өзүнүн мойнуна алып, өзү толуктоого туура келет. Апта жаштарга. Ар бир нерсенин жаман жакшы жагы болот да. Сабырдуулуктун жакшы жагын баарыбыз эле билебиз. Жаман жагы барбы? Ушунусун айта кетиңизчи. Ооба, тыйындын эки жагы бар сымал эле. Сабырдуулукту дагы эки өңүттөн караса болот. Биринчиси, биз эртеден бери сөз кылып аткан сабырдуулук бул чыдамкайлык, сабырдуулук бул көтөрүмдүүлүк, сабырдуулук бул кечиримдүүлүк, сабырдуулук бул теги, дини, маданияты, адамдык сапаттары, дүйнө таанымы, башка адамды сыйлап кабыл алуу, анын көз карашына баягы элдешүүчүлүк менен кабылдоо деп атабыз. Сабырдуулук бул генийлик деген дагы бир аныктама бар. Генийлик дегенибиз, мисалы Ньютон сыяктуу, Леонардо да Винчи сыяктуу тарыхта аты калган адамдардын өмүр таржымалын кызыгып окуп келсең, алар кандайдыр бир ийгиликке жетиш үчүн тагдырдын бир нече жолку сыноосуна кабылган. Бирок алардын мыктылыгы ушунда, ошол идеяны баягы кульминациялык чекитке жеткириш үчүн кадамын токтоткон эмес. Башкалар сыяктуу тагдырга сынып калбастан, баш тартпастан, колун таштап артка кетпестен алар алдыга карай кадамын уланта беришкен. Алар башкалардан өзгөчө жаралган жан деле эмес. Башкалар эле сыяктуу. Алардын өзгөчөлүгү ушул сабырдуулугунун күчтүүлүгүндө. Тагдырга сынбаган үчүн, тагдырга сынбаган ташты да жарат дейт го. Анын сыңары мына ошол өжөрлүгүнөн улам, сабырдуулугунан улам ошондой ийгиликке жетишти. Демек, мунун бардыгы сабырдуулуктун оң тарабы деп карасак болот. Анын терс тарабы. Сабырдуулуктун терс тарабы жана дагы бул көрүүчү кыздардын арасынан ушул сыяктуу пикирлер кетти. Бул кээ бир жаман кырдаалдарды тагдыр ушундай экен деп туруп моюн сунуп чыдап көтөрүп жүрө берүү. Бул сабырдуулуктун балким зыяндуу жагы. Жок, андай учурларда сабырдуулук керек эмес. Сабырдуулук деген кандайдыр бир алдыңа максат коюп, ошол максатка жетүүгө умтулуу. Эч кандай максаты жок эле тагдырым ушундай экен деп сабыр кылып жата берсең, демек бул сабырдуулук сапатың сага пайдасына караганда зыянын көбүрөөк тийгизип жатат дегендей. Жакшы. Сабырдуулук боюнча чынында жакшы сөздөр айтылып жатат. Сиздерге терең ыраазычылык. Бул жерден айтып жатабыз, жаштар чынында сабырсыз болуп баратат акыркы күндөрү депчи. Бирок жаштардын сабырсыздыгына эмне күнөө болуп жатат? Алар сабырсыздыкты кайдан үйрөнүп жатат? Тактап айтканда кимден үйрөнүп жатат? Балдарды айтат го, балдар күзгү сымал депчи, алар укканын кылбайт, алар көргөнүн кылат депчи. Ошондуктан үйдөгү жубайлар дагы бири-бирине сабырдуулук менен мамиле кылса дагы, ошол балага тийгизген таасири дагы ошончолук болмокпу дейм да. Анан сизге суроом, азыркы ошол балардын сабырсыздык болуп бара жаткан ошол ата энесинин тийгизген таасириби же акыркы күндөр технология өнүгүп жатат, ушул ар бирибиз көтөрүп жүргөн уюлдук телефондордун дагы таасиринен болушу мүмкүнбү? Кытай сепили качан курулган. Ошол Кытай сепилинде биздин жаштар бузулуп бара жатат деген сөз бар экен. Ошол доорлордо эле улуу муундар өзүнүн жаштарынын жүрүм турумуна, алардын ой жүгүртүүсүнө, алардын дүйнө таанымына каршы болуп келишкен экен. Ичи чыккан эмес дегендей. Ооба, ичи чыккан эмес, көңүлүнө толгон эмес. Буну кандай түшүнсө болот? Бул мыйзам ченемдүү нерсе. Жашоо ордунда турбайт. Жашоо дайыма өнүгүүнүн үстүндө болот. Өнүгүүнүн кийинки тепкичи мурунку тепкич менен далма-дал түшпөшү анык. Демек, мурунку өздөрү жашаган коомдун алкагына жаштар сыйбай жаткандыгы үчүн баягы кээ бир жерлер туура келбей калат. Жаштар бузулуп баратат деген сыяктуу сөз келип чыкты. Саламатсызбы? Кайсы бир инсанды биз өзүбүзгө үлгү кылып, ошондон сабырдуулук деги эле адамгерчилик жаатынан өзүбүзгө үлгү катары кайсы бир инсанды сиз бизге сунуштамаксыз? Эми өзүңүздүн оюңуз боюнча сиз деле энесиз, балдарыңызга айткандай бизге дагы айтып койсоңуз. Ооба. Миң уккандан бир көргөн дейт. Чындап эле аябай сөз менен кайра-кайра кулагына куюп бергенче бир мына үлгү болор адамды көрсөтүш жакшы керек. Менин үлгүм, менин идеалым бул менин апам. Апам дагы ушундай сапаттар балким баягы эненин сүтү менен өткөн чыгар.
Демек, ар бир бала үчүн анын идеалы өзүнүн үйүнөн башталыш керек. Андан кийин ал тизме андан ары уланып толуктала берет. Мөрөйдө сиз үчүн, жалпы теле көрүүчүлөр үчүн биз Батыр Сариевден жагымдуу чыгарма тартуулайбыз. Қатығын қайрып берішкен, қылымнан қылым қарытып, қырғызды сақтап келішкен. Дүппі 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 деп, добыл басты қаққыла, қарса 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 деп, қалқандарды чапқыла, қана қырғыз баласы, емей манас айтқыла, емей манас айтқыла. Дүппі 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 деп, добыл басты қаққыла, қарса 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 деп, қалқандарды чапқыла, қана қырғыз баласы, емей манас айтқыла, емей манас айтқыла. Чоң рахмат, бар болуңуз агай. Жазык билдиребиз. Мөрөйдө бизге келип, комоктуу ой, дымактуу пикирлериңиз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизде ийгилик болсун. Өткөн өттү, болоор нерсе бүдөмүк, биз өмүрдү учурт жакта сүрөлүк. Жараткандын жүрөгүнөн жаралган кыргыз элинин улуктугу түбөлүк дегендей, элди эл кылып сактап турган анын сапаттары, маданияттары, мүнөздөрү дегендей, ошол сапаттарын калыптандырууда үй бүлөдөгү түптүү түшүнүктөрдү, салмактуу дөөлөттөрдү калыптандыруу менен адам катары сактап, таптап, баптап алалы деген изги тилек келген үмүттө бүгүнкү көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Келерки эфирден кезишкенче аман туруңуздар.